Россия Федерациясынын өкмөтүнүн грантынын негизинде бул биздин Кыргызстандын дары-дармектер жана медициналык буюмдардын сапатын текшерүү боюнча лабораторияны модернизациялоо боюнча бөлүнгөн каражаттын негизинде алынып келди. Анын негизинде общий бул гранттын суммасы 212 миллион российский рубльдин тегерегин түздү. 83 позиция келди. Анын натыйжасында биз мурун жок болгон көп жабдыктарды алдык. Ошонун себебинде биз деген медициналык буюмдардын сапатын текшерүү боюнча өзүнчө бир лаборатория түздүк. Андан тышкары дары-дармектердин сапатын текшерүү боюнча дагы бир нече единицада приборлорду алдык. Бул жаныбызда турган прибор бул Япониянын Шиманзу деген компаниянын чыгарган прибору. Бул медициналык буюмдардын материалынын сапатын текшерүү боюнча бул жанагы разрыв деп коет, растяжение, разрыв. То есть мисалы, если кадимки перчатканы, халатты же болбосо система, катетер, хирургияда колдонуучу шовный материалдардын канчалык механикалык жактан канчалык чыдайт усилениега на разрыв деп ошол текшерилет да. Ошонун бул прибордун жардамы менен көптөгөн изделияларды сапатын текшерүүгө мүмкүнчүлүк алдык.